Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман кечиңиздер менен! Ушул Дэу Матиз 2 сатылууда, 2001 жылы чыгарылган, Корея. Туманниктер бар, алдыңкы дөңгөлөктөрү жайкы. Арканкылары кышкы. Алдыңкы айнектеринде жаракалары жок. Алдыңкы айнек электро көтөргүчтүү, электро күзгү, оң капталы, сол капталы мындай механикалык түрдө эле регулировкаланат. Пробеги 257 528 километр, кондиционер бар, коробка автомат, гидравлика да болот. Эми корейскийде комплектация жакшы. Так, багажник жагын көрсөтөлү. Динамика бул капталында жок экен, запаска бар. Моторный отсек жагы, гидравликанын бачогу, кондиционердин патрубкасы. Көрүнүштө мынандай теплоизоляция бар капотто. Мынакей, негизги маалыматтарды көрсөтө кеттим, сыртын, ичин дагы тартып. Эми баасына кайрылсак, айтылыш баасы 170 000 сом деп атат. Унаа Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин: 0557 57 16 08 90, 08 90. WhatsApp номери дагы ушунда бар. Өзүбүздөн да айта кетели, ушинтип унааңыздарды биздин канал аркылуу сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип тарттырган убактыңыздар бар болсо, мен өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар дагы жолдору бар. Ушул унааны фотого, видеого тартып, биздин WhatsApp номерге жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Биздин WhatsApp номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.